Bugün hazırkı siyezge... Ар 5 жылда бир өтүүчү журналисттер бирлигинин бул жолку отуруму октябрь айына туш келди. Уюмдун 10-сезине аймактардан дагы өкүлдөр келишкен. Отурумга жалпысынан 91 делегат чакырылып, анын 73'ү катышты. Сезде бирликтин төрагасы өзүнүн отчеттук баяндамасын жасап, буга чейинки аткарган иштери тууралуу маалымат берди. Журналисттер союзу, журналисттердин таламын талашуу, журналистиканын орчундуу маселелерине арналган окуу семинарларды, конференцияларды өткөрүү багытында бир топ иштерди жүргүздү. Отурумда делегаттар тарабынан Султанбаевдин буга чейинки ишмердүүлүгүнө сын пикирлер айтылды. Аны менен катар төрага учурундагы эмгектерине дагы баа берилди. Журналисттердин өз ара тилектештигин, кесиптик ынтымагын чыңдоо жөнүндө орчунду милдет турат да. Себеби дегенде бир жагынан жана антип социалдык медиада фейктер жана башка ушундай жалган маалымат тараткан жанагындай тенденциялар күч алып аткан учурда жаңы медиа деген түшүнүк кирген учурда салттуу баягы журналистиканын көп аспектилери өзгөрүп аткан учурда так журналисттердин алдында азыр мындай жаңы стратегиялык мындай чоң милдеттер турат. Журналисттер бирлигинин келечек максаттары менен бирге заман чакырыктарына жараша коңшу өлкөлөрдүн басма сөз биримдиктери менен байланышты жандантуу зарылчылыгы дагы белгиленди. Мына азыркы күндө деле журналисттер мисалы үчүн азыр биздин ошол өлкөдө болуп аткан жаңылыктарды, маалыматтарды жирип аткан, мына жеткирип аткан элге журналисттер негизи. Журналисттер болсо эл кайдан маалыматты алат? Ошон үчүн журналисттер эми так иштеш керек, маалыматты ыкчам бериш керек, бардык турмуштун агымына багыта жаңыча көз карашта жүрүш керек. Жыйындын соңунда делегаттар журналисттер союзуна жаңы жетекчини шайлашты. Көпчүлүктүн добушу менен Ильясбек Балташев төрөгө болуп бекиди. Балташев буга чейин маданият министринин орун басары болуп эмгектенген. Учурда 7-нчи каналдын жетекчиси. Ал эми Абдыкадыр Султанбаев журналисттер союзун 33 жыл жетектеген. Дүйшөн Шаршенбеков, Жакшылык Исаков, ЛТР Бишкек.